Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, амансыздарбы? Мынакей, Айтулуу Муса акенин үйүнө келдим, туугандар. Ошол жерден бүгүн, кудай кааласа, эки ат сатууга чыгат экен, туугандар. Ошол эки ат боюнча сиздерге толук маалымат алып беребиз. Анан эки аттан сырткары дагы бээлер бар дейт, туугандар. Ошол бээлерин дагы Муса ака менен дагы кыскача суроо жооптор болот, туугандар. Ат жөнүндө, кудай кааласа, атты кандай кылып багабыз, кантип кармайбыз дегендей, Муса ака өзү эле бир чекеден сүйлөп айтып бере берет, туугандар. Эки бээ чыгат дейт, бирок кайсы бээ экенин мен биле албадым, туугандар. Азыр мен мындайынан аттарды бир серия тартып баштадым, ака. Ооба, болду. Өзүң эле билесиңби? Жок, ака, ошол. Тартайынбы? Жок, ака, уялып атам мен. Мынакей, аттарды, эрдек ат мынияктагы окшойт, мынакей. Азыр кайсы ат чыгат, кандай болот, азыр көрөбүз. Жаныбарлар ысык урган экен бул жаныбарларды. Муса аке да жалаң ошо жалаң торпок кулактын аттары да. Бул жөнөкөй ат кармабайт, кеми болсо бою 1,60тан жогору ат болот да Муса акеде. Эки ат чыгат, бири ошол тор экен, бири дагы билбедим. Бул жерде дагы бир ат бар экен, герой, жакшы көрүнбөй калат экен. Ар жагынан тартып көрсөтөм азыр. Аке, кайсы чыгат сатууга? Муну дагы чыкпайбы бүгүн? Юбилей. Сөмтүрөп, жабысы менен эмне кылып койгон дейт да. Бир жагынан жабы кургайт, экинчи жагынан жүнү өсүп кетиптир муну, өткөндө жупараак турупчу. Анан кийин ошонго күнгө алып чыгып, жабылап, ысыгыраак кийинип алып, күндө турсаң эле тердеп, кийимиңди чечесиң го. Болду. Аттар кичине ысыйт да. Ооба. Азирет али, мине аласыңбы? Азирет, сен тартып атканда көбүнчө немеге карагын, телефонго. Ооба. Мени Анан карабай. кийин, ооба, анан алиги элдердин аттарын тартып атасыңар, көрүп атам да, немедечи. Анан кийин, о, зор экен, зор экен дей бербейсиздер, мына интернетте, сонун интернет тартканда неме болуш керек да? Токтоп тур, мен кармап турайын. Так. Так. Азирет али, мен ол. Баягы камсыз болушуңар керек. Адамдар азыр жөн эле ат ала бербейт, баардыгы эле саяпкер болуп кеткен. Ооба. Ошонго ушул жерден эле тыр токтотуп, кичи колун бир тартып коеюн, анан баскандарын көрүп. Жанар. Бул бүгүн тынды ушу улактанчы. Бүгүн токтолду дең? Ооба, күндү улакта кечээ эми баардык. Буту колдорун жакын жакын тарт. Буту кол таза. Ооба, буту кол таза, онун аркы пайларын тарт. Неме Тебеленген жерлери жок экен, ака, э? Тебеленди эле, онун алдылары кайтып калды. Чокойду же этият кылыш керек да. Постоянно. Жакшысын кадаш керек, э? Жакшысын кадаш керек. Чүдө баш. Анда эмесе маалыматын баштай берели жаныбардын. Маалыматы. Жол жака чыгабызбы ошол жерден эле? Жок, эшикке чыгып бастырайлы. Эшикке чыгып бастырайлы. Анда эмесе видеону баштадык, туугандар. Канат жаныбары шакылдап баскандары кале тууган. Ара ара костура улум, чатка аяктарын көрсөтүп, көрсөтүп, узатып, узатып. Эми Алтынбек. Атты бастырып атканда неме кыла берейин. Бул атты эми өзүм ушу улак башталгандан баштап эле минип өзүм эле салып атам. Ооба. Бир кочойго бердим эле. Кочойдагы ака атыңыз жаман катуу ат деп. Неме кылат? Жашы боюнча ат 5 жаш. 5 жаш. Эки асы. Эки асы. Анан кийин боюна келе турган болсок, бою 1,70тен уровень алып келсе 1,68ге уровеньге тартып алат. 1,68ге уровеньга. Уровеньге тартып алат. Буту колун тарттың, а? Буту колун тарттым, а. Баштарын дагы бир тартып кой. Ушунда токтотчу. Токтоп тур. Мына баштарыны, кээ бир күндөр мен өзүм дагы немемди да, аттын көбүнчө башына карап, алам тыр, секин тизгин неме кылам. Мына тиштерин карап. Полный эми бул ошол Юрфа деп коемун. Себеби Клиникасына? Мына жерге талдагы баягы Алмаз ака деген баягы Юрфа клиника бар го. Ооба. Ошонун жылкысынан ак жал аты болгон экен, ошонун баласы экен. Ошо полный далили менен. Таза кандуу жылкы. Таза кандуу. Ошол ак жал ат өзү таза англичан жылкы экен эле да. Энесини билбедим, энеси ак боз ат эле дедим, ак боз бээ эле экен. Бастырып, чозуп чозуп бастырып мындай, өтө маткам ат. Башында келгенде жакшы суусу келе элек маалында кичине кичине секирип атты эле атчы. Азыр кечээ улакта сен бир тартыпсың го, ошол жердин улагын кошуп коесуң, э? Болду, аке. Улагы, кудай кааласа, табын алса, любой жерге, ар кандай улакка жооп, ушул өзүнө жараша барат. Анан улактын үстүндө, топтордун үстүндө мени көп аттарды салып ойноп жүрөбүз, баары билинип калат да. Чабандоз болбосоң дагы, кайсы ат кандай экеничи, коркпой турасың да келанын ортосунда. Баягыда ушу атка ашырбадыңыз беле немеде? Базарга барганда. Базарга барганда. Ооба, базарга барганда ушуну. Сүрүлүп чыккан жерин да, ошону кошуп койсом болобу же кечээ мынияктагысын кошоюнбу? Келе барып атканда кошуп коеюн. Анан оозу өтө катуу, өтө катуу чуркайт. Мен өзүм катуу чапкандан коркуп жүрөм бунучу. Жөн жалгыздатып чаба элексиз, э? Жалгыздап чапкандан коркуп жүрөм, катуу чуркайт экен да. Бур, Азирет Али, Азирет Али, бери бур. Мынакей. Эде буруп, катуураак, катуураак буруп, мынияка басып, аркага чатка тартып коесуң экен. Нарагыраак чоюп бастыр дейм, нарагыраак чоюп бастырсаң. Чаткаяктары дагы кенен экен, э? Чаткаяктары кенен, ошо эмеде эми стойкалары эми жакшы да, коркпой турат жаныбар. Келенин ичинде, э? Ооба. Ат мингенге дагы балдар жок. Сен мин десең, эмне деди? Алтынбек. Ооба, аке. Баасын айтып коеюн эми. Баасын айтып коеюн. 8,5 миң доллар. Жакыны 8,5 миң доллар, э? Ооба. Бүт эле карызга сурай беришип, карызга сурай беришип неме кылды. Карызга сурагандардан эми күйдүм, жаман көп бербей. Азыр расчетторум бузулуп, ошоңо бээлеримди дагы сатып атам. Анча-мынча аласа береселер бар да. Токтотсуна, табросы бар мында, ошо Алмаз аканын табросу ушул. Далилдейм бул, э? Ооба, далил. 69 деген. 69 экен. 69 деген. Жаныбар боюн 1,68 дедиңизби? 1,68 уровеньге тартып алды. Метрин тапсам 1,70 чыгып алат. Мынакей, туугандар. 1,70. Бийик бул. Дагы айта турган сөздөр жокпу, аке? Сөздөр жок эми. Атты ушул кече дагы, мурда күн дагы улакта ушул видеосун кошуп коесуң. Болду. Анан кийин суроолор болсо берсеңер жооп бересиң, анан жөндөн жөн сүйлөй берейин десең чыкпай атам кээдечи. Ооба. Суроо болуп калса жооп беребиз. Ошо билгенибизди айтабыз, билбегенибизди айта албайбыз. Ооба. Чүдө. Мынакей, туугандар, экинчи атыбыз атып чыкты мынакей. Неме кылганда ушул жака алып чыгып тартышым керек, анан токтот, токтот. Ооба. Жаныбар красавчик экен да. Алтынбек, буну биринчи маалыматын айта турган болсом, жашына келсек 3 асый. Атчы. Бул атты ошол мен аттарды берип үстүнө алмаштырып келген ат өзүчү. Бирок негизи жакшы ат деп берген, жакшы экен атчы. Ошо жан башында 7 деген тамгасы бар. Бирок буну аерге берге апарсам, ар ким паланчы аттын уругунан экен, түкүнчү аттын уругунан экен дерди. Мен аларга өзүм мурдун сыгып же болбосо бирөөнүн үйүрүндө көрбөгөн үчүн көргөндөр айтат, негизи ат зор ат экен. Анан ошонго бою 1,60. Бою 1,60. 1,60ка келип тартып минип ала берет. Азирет Али, бастыр уулум. Аттын ушул өзүнүн сенасын өзү чече турган ат. Улакты болсо алып барам. Атты балам ысыгыраак чаап келиптир дагы, ысыгыраак болчу өзү дагычы. Анан өтө күлүк экен да. Келсе ал ысык болгон экен, ичи кетип калыптыр. Анан кече немеде улакта эми апарып салдык. Кече бирликте сен барып тарттың го. Ооба. Жана Маматкул ажыга эми бир бердим. Балам өзү салып атты, чоң балам студент. Жалал Абадта. Чоң балам Жалал Абадка алып кетем, мага бериң эле, мага бериң дейт. Анан бир эки тааныш жакыныраак укелерим бар эле, карызга бериң дейт да. Карызга берип алып, кайра карыздарды төлөй албай өзүбүз эми карызга алып алыпчы. Ооба, баары бир расчет алып аласыз да. Расчет алып алып, ошентип сал кыйналып, ошонго берсерлер менен кошуп сатайын деп атканым ошол себептен. Алтынбек, мына балам муну бир кой берип берсе жакшы болот эле. Минип бир кой берип койбойсуңбу? Мен өзүмбү? Ооба, өзүң эле. Мен сага айтып неметип коеюн. Мен стоп кылып турайынбы анда? Ооба, стоп кылбай эле, ушундай эле шарт минбейсиң. Анан түшкөндөн кийин эле мен камераны кармап турайын. Стоп кылып тура берейин, э? Кой бере берейинби, ака? Кызылын басып кой бер. Азырет, ал жөн эле токтойт десең, сен неме кыласың? Алтынбек ам жайында эмне деген, э? Ошо эки жактарга бурап койгун. Жаныбар. Азырет али. Сен деле минсең болмок экен мына. Акең чарык. Мына үстүндөгү бала эми жеңил болгондо сүрүп кетет окшойт чагында. Мындай болот. Чаап койгонуң эми жакшы болду, Алтынбек. Неге дегенде өпкөсүндө иши бар аттар дагы баягы ичи кетет да. Кыйылдап калат, а? Жок, кыйылдап, ошол кыйылдаганы далил болот да. Анолору. Кабак башын өзүм тартып коеюн. Сен деле көрүнбөдүң бирок. Буту колу таза. Акчасын ошо улакка барганда чаап көрсө айта, салып көрүп айтат. Салып көрүп, анан ошонго карап өздөрү сурайт. Өздөрүнүн немесине карапчы. Жакшы. Дагы бир ат бар, тартып коелу, а? Сен эртең Бишкекке кетип калсаң неме болуп калат? Эртең бир жумаларда, Кудай кааласа. Ооба. Баягы менин да тааныштарым бар, ошолор ам кайра-кайра сурап атат. Кудай кааласа барып калсаң аяка эми айтам. Ошол жактагы аттарды Бишкек жакта эми тартып келдик. Ооба. Болду, майыл. Мунун торпуштугун тартып басып коеюн беле? Ооба, ошол бирөөсүн бассаңыз. Анда эмесе үчүнчү атыбыз, туугандар. Мында маалыматын бир четтен баштай берели анда. Мунун маалыматы өзү жаш 4 жаш болду. Аке, Азырет али бергейин. Жаңасы жол калабы ошондо? Жаңасы жол. Жамбаштагы тиштерин эми четилде сүрүлүп келип, бияк жагын көрдүң, берки жагы мен жак. Капталдаган? Болду. Ошонусу мына жактагысы дагы сүрүлүп жетип калыптыр эми. Неме 4 жаш болду, өзүбүздүн бээнин баласы. Өзүңүздүн үйүңүздөн чыккан. Ооба. Бирок атасы баягы ошо акам карайт да чыга алыпты. Муну Арсланбапта Зайнап деген киши бар, Зайнап аба деп коебуз. Ошолор бир да бир ат болгон экен, ошонун атын. Эмне гана өтө болбойлубу, ака, күн жагына жакшы көрүнбөй калат экен. Кичине мындай чүдө болбойсуңбу, Азырет али? Болду, мындай жака тургулу. Болду. Ушу балам майенчилеп бердим эле. Аттар эми тез жетилет экен, жетилип кетти. Буларды тоготпойт атат булчу. Кечээ улакка чаап келдик. Анан бир укаларыма дагы берсем, алар дагы жашыраак жаштык кылган. Мына быйыл буну 350 мал багып келди акам баласычы менен. Жайлоодобу? Жайлоодо, ооба. Араса пышкан ат экен да. Азуну дагы көрөлү дегенде ушуну карап. Так. Азуну дагы сайып коюптур. Ошондо жаңасы болуп атат да азыр. 4 жаш. 4 жаш. Анан кийин улакка кечээ өзүм салдым бир эки жолучу. Жаныбар секин шашпай барып атат, келанын ичине баргандан келанын ичинде кыймылы жакшы, атасы дагы ошондой болчу дейт го. Анан ат пат деп тоготпойт дагы экен да булчу. В общем, каягыма мынягыман келип урдурабы, биягынан келдирип урдурабы, өтө көңүл ток экен да. Ток. Бир жакшы адам алып ат кылып алса, айлантырып тартып койсоң, Улум, аттарын ары нары айлантырсаң, көчтөрүнү карачы. Асы малчы койчуга деле, айгыр коем десе деле боло берет экен да. Жоондугу аттардын эле эң жоону ушу окшойт го, аке, арасында. Аттардын жоону ушул. Мунун жегенин көрсөң, коркосуң. Польшаларды ham баккам, Россияларды ham баккам, мындай жебейт да. Бул жеп аткан эките жагы ичип кетет. Ошондо таза кыргыз жылкы болуп калабы? Кыргыз жылкы. Таза кыргыз жылкы. Ичиде, уулум. Нары берчи. Кое бересиң муну. Чаба аласың да жана мындай. Бери бур, бери. Жаныбарды. Кайри бер болду. Ак палбан. Ак палбан азамат. Ушу балаңыз улакчы болот окшойт экен. Ооба, ушуну ээрчитип жүрөм дайыма. Улактарга барат сиз менен. Ооба. Мунун баасын айтып койбойсузбу, аке? Баасын сурай берет. Ушу балама салып көрсө дагы болот экен да муну. Салып көрсө эми боло берет. Эми бул багылбады. Бунун азыр оно өзү жоон үчүн, көчтү үчүнчү, курсактуу үчүн. Сал багылгандай көрүнүп атат, бунун жалында эч нерсе жок. Келген адам көрөт да, багылбай калды. Баасын айтып коюң, баасын. Баасын 350 миң дейм да. 350 миң сом. Бар. Кеми бар. Берем. Ошо берки карыз колага бергенден анан буга бир кунан-пунан чийип калса, уулум ээрчип бара берет да мияга улакка. Ушуну менен видеону аяктайбызбы, аке? Ооба, бээлер тартып коебуз, а? А, бээлер тартып коебуз. Отдельно чыгарып коебуз мындан кийин. Маалыматын айта берели, аке, бээнин кандай болгонун. Мына ушу баласы, ичиндеги баласы бешинчи баласы, бул төртүнчү баласы. Бээ ошо сурактар бурулган да, сургоюн линия болуп калат да ошондочу. Энеси, а? Ооба, энеси, ооба. А бул оло берки юбилейдин кызы. Мынау ургачуу баласы, а? Бул сатылбайт. А, баласы сатылбайт, а? Ичиндеги бооз, кудай кааласа, красавчиктер. Красавчик сургоюн уруктар деп шейлеп кетти 12 миңге. Ошондон бээ. Бою деле бар окшойт, 1.50 жашта. Тегереги, а, боюн? Бою эми 1.50ден нарак бирак болсо керек дейм да. Ооба. Пас эмес, а, 1.50ден да. 1.50 чыгып калгандай да. Ооба. Андан деле өйдө уже. Бээнин быйылкы кулуну, былтыркы кулуну бар да, быйыл саттым 1,5 жаш маалында. 193 миңге саттым. Баласын, а? Баласын. Азыр бунун баласы Аксыга кетиптир. Мен кечеги баладан сурасам, анда мен баалап нийип алдым, 193 миңге баалап бердим. Ал бала канчага сатып берген, Аксыга сатыптыр. Мына комитет. Бул бээнин баасы канча? Бул бээнин баасы 150 миң. Курсагы зор, балдары зор, баланын дайым зор берди. Мына кулунун карачы, азыр энеси жетейин деп калды. Почти энеси менен бирдей болуп калды. Баланы жакшы берет экен да кулун да. Баланы жакшы берет. Эмчектерини али мага чыкса, өткөндө тартып койгом өзүм тиштериничи. Кызыккан адам немесе таштап берем. Личкасын, а? Ооба. Болду. Азыр муну чыгарсам, муну аттарды көрүп атасың. Ооба, болду, аке. Бузуп кетет мени. Кийинки бээбиз ушул, туугандар. Анда эмесе ушул экөө тең сатылабы же? Жок, ооба, экөө тең сатылат. Оозуна туруп алайын мен, эшик ачык калбайт. Эме линиялары өзүбүздүн бээлерден. Кара бээ, а? Бир где-то 95 жылдардан бери барбы, ушу 2000 жылдан бери бар бээлерден да ушулар. Ушулардан 4 жаш бул. Наркы дагы жазга 4 жаш бышты байтал. Ушунун аркылысы жакшы көрүнбөй калды. Данчак, э. Данчак аралашканбы же таза данчакпы? Наркыныкы 1.60 чыгабы? Охо. Ушу а жаныбарына эми көрүндү да. Красавчик экен да бу. Красавица. Каноолорун карасаң. Так, так. Сен калыш калды. Ай. Чыгарайын десем, аттар бир жерин үзүп алмапсың. Ооба. Бул бээ данчак. Бунун бир чоң шеригин алып келип сатканмын кенжекеге 12 миң долларга. Азыр баасын канча? Энесин, а? Жок. Энесин эмес, акасын. А, эркегин. Көк алмада кенжеке чаап жүрөт. Бул ошонун шериги, атасы бир, энеси бөлөк. Болду. Атасы бир, энеси бөлөк. Бул өзүбүздүн бээ. Азыр 60тан өйдө экен да бою, а? Экөө тең бооз, экөө тең красавчиктен, ооба. Наркы качканын баасы 220 миң, бул 150 миң. Так! Наркы 220 миң, берки 150 миң сом, а? 150 миң сом. Болду. Беркинин бою 1.55 бар окшойт анда. 1.50дөн өйдө, 1.55 чыкпаса керек. Ооба. 1.50дөн. Буну Былтыр эле тартканбыз, жетелеп, экөөнү тең арканга үйрөтүп койгом. Мен бээлерди али улуу бээлерден тажаганмын да. Кандай бээ колума түшсө, биринчи байлап, арканга үйрөтүп, чалынбай турган кылып алып, ушуну неме кылып койгом. Кароодон кыйналдык, анан кийин моундай күзгүдө кышкы жайыт жок да биздечи. Кыйнап атат, ошонго кичине бээни токтотуп турамын. Анын немесине дагы бир кереги болуп калды таги. Ушундай, мына бирөөсүн байлап. Болду анда. Ооба, болду. Наракта экөө бар эле, аны жүрсөң, көрсөтүп кой. Деген бээнин кызы болчу бул. Фиона? Роза деген. Булар да сатылат а? Жок, сатылбайт. Буларды неме, бирөө алып койду уже, бир укамчы. Өзгөнүн экөөнү тең. Кудай кааласа, мына неме болсо, буларды тегин берсе алып кетет да? Берем дедим, ооба. Буларды кайра ушу жайыкка апарып таштап коеюн. Кой берип алып кой. Кетет, ооба. Мен мага бериң, аке, экөөнү тең деди. Экөө тайлыгынан бери, кулундугунан баштап бирге жүрөт. Чоң жайлоолорду көрүп келди. Жазга кунан байталдарбы? Ооба, жазга пышты байтал болду Жазга экөө тең. Бул Фиона деген бээм 600 000ге сатылган. Наркын энесин 250 000ге сатканмын. Ошонун былтыркы мындан чоң эркек кулуну, ону Каныбек Бүргөндө Данчак бар го, Данчак саткан бала, ошол Спартак деген ат бар, ушундан чоң алып 30 000 доллар деп чыгарып жүрөт интернетке. Наркы чоң мунун да. Бирок мунун энеси өтө жоон, жакшы бээлер да. Каранын а? Экөө тең өтө жакшы бээлер, кулундары зор берген бээнин кыздары да. Эркек кулундары жалаң пулга сатылган, жакшы пулдарга. Жакшы. Мунун ичинде кичинекей көрүнөт, чоң булар. Оо, кичине көрүнөт. Менен тартып коюш керек экен да. Чукур да, эмне, ушу именно ушул жерим чукур. Болду анда, видеону ушу менен жыйынтыктайбызбы, ака? Ооба, жыйынтыктайбыз. Алтынбек, рахмат, укам. Болду, ака.